Бисмиллахи рахмани рахим. Менин атым Алмаз, Кыргызстандан, Ысык Көлдөн келгем. Ушул клиниканы ошо Инстаграмдан таап көрүп, отзывдарын окуп, ошо жакканынан келип, эки көзүм тең +5,5 очки кием, ошо оң көзүм жакшы көрчү эмес. Бир көзүмдү жасашты кечээ күнү, ошо алхамдулилля, жакшы, көзүм ачылып калды, жакшы көрүп калды. Эми экинчи көзүбүздү жасайбыз бир жумадан кийин. Жакшы, иншалла. Биякта врачтар жакшы мамиле кылышат экен, күчтүү экен аябай. Карап, альхамдулилля, көзүм ачылып, ушу тунук көрүп калдым. Операция жеңил өттү, 15-20 минутадай болду. Ошо жеңил, ооруган жок, эч бир оорусу жок, жеңил бүттү, жакшы. Келип жасаткыла, алхамдулилля, жакшы. Ошо мындай жүрө бербей, келип жасатсак, жакшы экен да. Кыргызстан жакын, бияк аябай жакшы мамиле кылышат экен, жеңил бүтөт экен баардыгы, альхамдулилля, Аллага шүгүр. Көз нуру клиникасына Алла ыраазы болсун, иштери алдыга жыла берсин, көп адамдарга пайдасы тие берсин, иншалла. Келгиле, көрүнгүлө.